Kur'an bул Аллахтын сөзү. Мен ошол кичинекей кезимден бери Кур'ан жаттаганмын. Менин атам айылда дыйкан болуп иштейт. Ошол эле учурда айылдын имамы. Чындыгында бул даярдануу оңой болгон жок. Бул нерсени эми сөз менен айта албайт экенсиң, жеткире албайт экенсиң. Дайыма чарчабастан күндө дуа кылуу. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Мен атым Умаров Мухаммадали. 1998 жылы төрөлгөнмүн. Аламдин районунда, Октябрь айылында. Үй-бүлөдө биз 5 бир тууганбыз. 3 уул, 2 кыз. Алхамдулилlah, Аллах Таалага мактоолор болсун, ушундай бизге мүмкүнчүлүк берип, Кур'ан жаттаганыбызга. Биз үй-бүлөдө 3 эркек болсок, 3-өбүз тең карыбыз. Мен ошол кичинекей кезимден бери Кур'ан жаттаганмын. Ошол 4-5 жашымда жаттап баштап, 12-11 жашымда жаттап бүткөнмүн. Куранды мен ата-энемдин колуна жаттаганмын. Атам өзү жаттаткан мага Куранды. Апам деле аябай чоң салым кошкон мен Куран жатташыма. Ошол биздин айылда кичинекей медресе бар, аты Ал-Акса. Ошол медреседе көптөгөн карылар чыккан. Анан ошол медреседе мен атам 25-30 жылдан бери сабак берип келет. Ал жерден кийин Кара-Алтадагы Куран Нуру институтуна тапшырып, ошол жерде чоң араб устаздардын колунда окугам. Алардын алдында окуп мен көп нерселерди үйрөндүм. Тажвид, араб тил, Куранды кандай эрежелер менен окуш керек, кандай так окуш керек, мына ушул нерселерди ошол Кара-Алтадагы Куран Нуру институтунун устаздардын алдынан үйрөнгөнмүн. Баарынан Аллах разы болсун. Алардын деле салымдары аябай чоң. Ушул мен жетишиме аябай чоң салымдарын кошушкан. Менин атам айылда дыйкан болуп иштейт. Ошол эле учурда айылдын имамы, медреседе устаз. Айылда ошол чакан медресебиз бар. Ошол медреседе атам 30 жылдан бери жаш балдарга Куран үйрөтүп, Куран жаттатып келет. Анан айылдын жаш балдарына ошентип Куран жаттатат. Анан ошол эле учурда имамчылык кылат айылдын имамы. Апам болсо ошол медреседе окуган балдарга тамак жасап берет, повар. Ошо ата-энеме Аллах разы болсун, ошол дайыма дин кызматында алар жүрүшөт. Бул Меккедеги жарышка былтырдан бери даярданып баштадым. 1 жылдан бир аз көбүрөөк даярданыпмын. Былтыры ошол Койташ айылына жайгашкан Аль-Фарук медресесинде сабак берип жүргөндө, Курандан балдарга Куран үйрөтүп сабак берип жүргөн кезде даярданып баштагам. Чындыгында бул даярдануу оңой болгон жок. Анткени мен бир гана Курандан, бир гана 30 пара Курандан ал жерде катышкан жокмун. Тафсир категориясы менен катышканыма байланыштуу даярдануу бир аз кыйын болду, бирок алхамдулилlah, Аллага шүгүр, ошо Аллахтын жардамы менен Аллах ошо дуабызды кабыл кылып, ошо кыйынчылыктарды жакшы алхамдулилlah жеңип өттүк. Жарыштын шарттары ошондой экен. Жыйынтыкка 2 күн калганда, бүтүрүү кечесинде ошол 2 күн калганда ар бир категориядан ошол 3 орунду
алган карыларды бири-бирден чакырат экен. Анан чакырып, ошондо айтышат экен да, сен уттуң депчи. Бирок канчанчы орунду алганыңды айтпайт экен. 3 орундун бирөөсүнө кирдиң деп айтат экен, бирок канчанчы орунду алганыңды айтпайт экен да. Ошол жагы бир аз кызыктуу болду мага. Менде деле ошондой учур болду. 2 күн мурда мени чакырышып, куттуктап, анан сен уттуң деп айтышты. Албетте бул кабарды укканда мен аябай сүйүндүм, аябай кубандым. Эми бул нерсени ошол даражага жеткен адам гана түшүнө алат экен. Бул нерсени эми сөз менен айта албайт экенсиң, жеткире албайт экенсиң. Ошого аябай сүйүндүм. Алхамдулилlah. Куран бул Аллахтын сөзү. Аллах Таала өзү түшүргөн китеп. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн хадисинде айткан экен: ким Куран жаттаса, Куранга амал кылса, Куран менен жашаса, кыямат күнү ошол адамга Куран шафаатчы болуп берет экен. Ошондой эле ата энесине нурдан болгон тажизин кийгизип, бейишке кирүүсүнө себеп болот экен. Ошого ушул хадистердин негизинде дайыма Аллах Тааладан сураймын. О Аллахым, мага ушул Куран менен жашашты жеңил кылгын, Куранга амал кылышты жеңил кылгын деп дайыма сураймын. Ошол Куран бул мен үчүн жашоом. Мен дайыма ушул Куранды жашоомо киргизүүгө аракет кыламын. Аллах Тааладан дагы сураймын, мага тауфик бер деп, ушул Куран менен жашаганга. Негизи баарыбызга Аллах Таала ушул Куран менен жашашты насип кылсын. Анткени ким Куран менен жашаса, Куранга амал кылса, ал эң бактылуу адам болот. Мен ушул Куран жаттап жүргөн бир туугандарга, жаштарга 3 кеңеш айтат элем. Биринчиси дуа кылуу. Дайыма чарчабастан күндө дуа кылуу. Тахаджуд намазында, ар бир намазда, саждада дайыма дуа кылуу. Анткени бул дуанын таасири чоң. Аллах Таала ушул дуанын таасири менен көп нерсеңиз жеңил болот. Экинчиси бул үмүт. Аллах Тааладан дайыма жакшы үмүт кылуу. Чөкпөө, сынбоо, канчалык кыйынчылыктар болбосун, ага сабыр кылуу. Кыйынчылыктар келет, албетте, ошо Куран жаттап атканда көп кыйынчылыктар келет. Кээде мен жаттай албай калсам керек деген ойлор да келет. Ошондой ойлорго алаксыбай, шайтандын кылган васвасаларына алаксыбай, Аллах Тааладан үмүттү үзбө. Үчүнчүсү бул туруктуулук. Куранды күндө жатташ керек, дайыма жатташ керек. Кээде мисалы адам ошол кылган ишинен чарчап калат экен да. Бул бир гана Куран чөйрөсүндө эмес, башка чөйрөлөрдө дагы бул кеңеш пайдасы болот деп ойлоп атам. Качан сиз чарчасаңыз, ошол ишиңизди таштагыңыз келет кээде. Ошондой учурларда сиз ооба ишиңизди же ошол жаттаган Кураныңызды таштасаңыз болот. Бирок кандай ташташ керек? Ошону туура таштаганды үйрөнүшүбүз керек да. Бир күн же 2 күн же бир жумага чейин макул сиз эс алыңыз. Бирок кайра мен ошол нерсеге сөз кайтам деген ой менен сиз эс алыңыз да. Ошондо сизге Аллах Таала өзү жардам берет. Аллахтын жардам келет да ошондо. Ошол сиз кайра ошол убакыт өткөндөн кийин, кайра сизде энергия пайда болгондон кийин кайра туруп жаттап баштаңыз. Ошол койгон максатыңызга жеткенге чейин мына ушундай темп менен эгерде аракет кылса адам, иншаллах ал ийгиликке жетет деп ойлойм. Менде бир эле максатым бар. Ушул Аллахтын диниге кызмат кылуу. Ушул элге, жерге, дин чөйрөсүндө жакшы кызмат кылып, ушул жолдо ислам дининде кызмат кылып жүрүп, ушул жолдо бул дүйнөдөн өтүп кетиш. Биздин максатыбыз ошол.